Урматтуу мекенчилер, биз Садыр Жапаров куттуктоочу площадка келдик. Мына, элге маанай жакшы. Мекенчилер баардыгы ушул жерде. Оштук мекенчилер ушул жерде. Биздин тилегибиз ушу Садыр Нуркожоевич быйыл 2018 акталып чыгып кетсин деп тилейбиз. Садыр Жапаровго жалаң гана ийгиликтер, кутулуу жыл болсун. Ошондой эле эркиндикке чыгуусуна биз Кудайдан ар дайым тилеп турабыз. Биздин эң башкы тилегибиз ошол, Садыр Жапаров эркиндикке чыгып калсын деп тилейбиз. Баардык эле кыргыз балдарына тилеген жакшы тилектерди тилейм. Менин оюм, ою жакшы эле. Кыргыз мамлекетин жакшы жолго баштап кетсек, ушу анча мынча негативный нерселерден куткарсам деген. Нариманова, организатор Нариманова. Убактына жетпей калды. Нариман мектептин Эми заман организатору. Келиңиз. 50 жылда, 100 жылда деген түшүнүк эмес, тез эле өзгөрүп кетет экен. Кудай буюрса, ушул баланын жолун оң кылып, Айткан ошол бошонуп, келип, өзүнүн ойлогон, тилеген максаттарына жетишке аракет кылып, күрөшүн улантсын деп жаңы жыл менен куттуктайм. Рахмат, рахмат, чоң рахмат. Садыр Жапаровго мынтип Оштогу аябай аял кыздар куттуктайт болгондо. Урматтуу Садыр Жапаров, сиздерди келе жаткан жаңы 2018 жаңы жылыңыз менен куттуктайбыз. Сиздерге каралуу ушул жылда бакыт таалай, эң жакшы жылдардын биринен болсун. Боштондукка чыгып калыңыз. Саламатсызбы, Садыр Жапаров! Биз Ош шаарындагы Аяз Ата Аязбай сиздин жаңы жылыңыз менен куттуктайбыз жана сизге ушул жыл жемиштүү жылдардан болсун жана жолуңуз ачык болсун. Рахмат, рахмат. Жаңы жылыңыз менен! Жаңы жыл болду. Elimiz hammamiz uchun baxtli yil bo'lsin. Bolalarimiz bilan, hammamiz oila a'zolarimiz bilan, yurtimiz bilan tinch bo'laylik. Avvalo yurtimiz tinch bo'lsin. Yurt tinch bo'lsa, xalq tinch bo'ladi degan umiddaman. Barcha den sog'lik, ийгилик. Рахмат. Садырга ден соолуктарың жакшы. Мен сени ушул келе жаткан ушул 18-жылың менен куттуктайман. Сага чын ден соолук каалаймын, үй бүлөлүк бакыт каалаймын, бала чакаң менен тынч бол. Келе жаткан жыл сага ийгиликтерди алып келсин. Дайым ушу эл журту менен элдин адамы, элдин баласы болуп жүрө бер. Мен сага ийгилик каалайм. Рахмат, эже, рахмат. Айтканыңыз келсин, эже. Элдин көпчүлүк бөлүгү Садыр Жапаровду колдойт экен. Баары келип куттуктоо, жакшы сөздөрүн айтып атышат. Мына, Ош шаарында аксакал атабыз да Садыр Өзүнө карап тилейм. Урматтуу Садыр Жапаров. Балам, эми кыргыз ыйык. Сен дагы де, сен дагы мен айта алам, Садыр кыргыздын атуулдарынын бириси. Эми жигиттин башына эмнелер кетип, эмнелер келбейт айланайын. Мейли, бул деген туруктуу болбойт, убактылуу гана. Бактылуу бол, бар болгун. Айтканыңыз келсин. Кайра келгин, мен азыр угуп атам, айланайын. Сурабай. Айтканыңыз келсин, рахмат, чоң рахмат. Омин. Омин. Алла Тааланын сиздер эсен болсун, эгер бере турган болсо, Алладан сурап каламын. Кыргыздын мырзаларына берсин деп тилейм биринчи. Айтканыңыз келсин. Экинчи, ден соолук болсун. Ага элечектүү айымдардын алды болгун, кызым. Мен. Ай, рахмат, айтканыңыз келсин, рахмат, рахмат. Бактылуу болгула, бар болгула.